Туугандар, ассалому алейкум, кутмандуу кечиңиздер менен. Бүгүн 22 ноябрь 2024, Бишкек. Кечки курстарды көрүп алыңыздар. Доллар бир аз өстү, достор, көргөзүп берели. Рубль кандай болуп кетти, чогуу көрмөкчүбүз. Оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар, ошону басып, бизге каттала элек болсоңуздар, катталып кетиңиздер. Курс валюталар менен кабардар болуп турасыздар. Анда кеттик. Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкалар көргөзүп беребиз. Усман Финанс акча алмаштыруу жайында: бир АКШ доллары сатып алуу 86 сом 70 тыйын, сатуу 87 сом 10 тыйын; 1 евро 90 сом сатып алуу, сатуу 91 сом; 1 рубль сатып алуу 84 жарым тыйын, сатуу 86 тыйын; фунт 100 сом, туугандар, юань 10 сом, лира 2 сом. БМК акча алмаштыруу жайында: бир АКШ доллар 86 сом 70 тыйын, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 83 жарым тыйын, фунт 108 сом 20 тыйын, юань 11 сом 80 тыйын, туугандар. Түштөн кийин доллар өсүп кетти, туугандар. Доллар 86 сом 70 тыйын, рубль 0,843, 0,84,3 тыйын. Манистримде доллар 86 сом 70 тыйын, евро 90 сом 70 тыйын, рубль 0,846, 0,84,6 тыйын, фунт 108 сом. Ушу менен видеону аяктайбыз. Кечкиңиздер көңүлдүү улансын. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар. Бай Түшүм банк ачык экен, көргөзүп коелу. Доллар 86 сом 55 тыйын, сатуу 87 сом 05 тыйын, рубль 83 тыйын сатып алуу, сатуу 87 жарым тыйын.